Мен атым Айнагүл. Мен ушул кыргыз мурасына иштегенине быйыл эле 4-жүл жетип атат. 2009 жылдан бери ушул жерде иштеп атам. Берге келгенден бери мен ушул куракчылык боюнча курак курайм. Үйдөн иштеген келиндерге баарын бычып дайындап кесип берем. Закройщица дарында. Анан жалаң эле курак эмес, сайма да саям. Ар кандай панолорду тигебиз, жаздык каттарды, дорожка, столдун үстүнө жаткан дорожкаларды тигебиз нимелер менен. Ар кандай немелерге, фестивалдарга, выставкаларга катышабыз, оймого, немеге. Тажикстандагы выставкаларга да барып, биздин немелер курактар ошо жака чейин барып катышып атат да. Азыр болсо мондай жаңы дизайн, жаңы панонун эмесин иштеп чыкканбыз, биздин дизайнер.